А? 200 сом берейин, байке. Канча? 200. 300 000 сом болуп атса. Эми, байке. 300 сом мамлекет мага берет, эй, официально эркекчи. Жок, байке, бияктан эме болуп атпайбы? Эмне болот? Пешеход тайып кеттим, байке, чын жактан маршруткалар чыгып, байке. 1000 сом керек, давай. Кандай? 1000 сом болбой калат, байке, эле эми. Эми Күнүнө. Көңүлүңөн кандай эми? 200 сом жок, байке. Кандай? Кандай? Документ бересизби? Эй, о, үйүң экен, э? Үйүңө коптургу жай. Эмеде жаз. Видео тартпай эле, байке, прямой эле. Прямой эфирдесиңби? Андан көрө мен сага жазып берейин. 200 сомуң да кереги жок. Протоколду жазып берем. Жазып бериш керек да. 200 сом берем деппи? А мен сенден 200 сом албайм да. Салып койдуңуз да уже. Кана? Мына берип атасың. Байке. Мына берип атасың, мен сенден 200 сом кереги жок. Жок. Мага кереги жок 200 сомуң. Сиз, айке, анткен жоксуз, колуңуз, байке, төрүңүз, байке. Ой, кереги жок, мен сага 200 сомчу, мен сага протокол жазып берейин по факту. Байке. Мен сенден 200 сом ала турган болсом, эч жака эле алып кетирмекмин. Мен сени кетирип аткан жерим жок 200 сом алып. Мына 200 сом. Байке, айтып атам мен сизге. Мен Кереги сизге жок эркекче айтып дейм. атам мен сизге, байке, эркекче айтып атам мен сизге. Могул жерде мен ызы чыгылбай элем мен сизге. Могул жер уже кечип калды, эркекче айтып атам мен сизге. Хорошо, эми кеч болсо да Кеч мен болуп алып калды. аткан жерим жок да сенден. Сиз, байке, мындай кичине мындай бет деген болот да, акырын алып туруп кайра салып койгон болбойт да, туурабы, байке? Мен алган жокмун дейм, мына. Сен берип атасың, мага кереги жок деп атам. Мына 200 сом. Жок. Мына 200 сом кереги жок. Эй! Берип Точно атасың, эле, байке, эркекчеби? Эркекче эле эми. Алган Андай жоксуз. кылба да сен. Алам атпайбы 200 сомдучу. Документ көрсөм болобу? Көрсөңүз болот. Камераны алып коюңуз. Машинада штрафтарыңыз барбы? Машина штрафтар билбейм, байке, текшерип көргүлө. Бере алмайсыз керекпи, байке?